Тагдырың канаң ичинде. Асылдын тажылуу бир суратты кулпунган эжен өмүрдү курагыр оору кууратты. Багына бүткөн кыргыздын байтеректерин сулатты. Калдайган кыргыз казакка калтырган эчен мурасты. Атагы журтка жарыяң оператор карыя алдырып ийдик ажалга аргасыз Алиев Залкар Мураттын. Түбөлүк сол бой агылган туулупсуз куттун арындан ак тилек менен өнөргө аттаныпсыз айылдан. Улутка кызмат кылдыңыз ууздай бала чагыңдан. Жалындуу жаштык демиңен кезинде жалтанчу дешет чагылган. Киного кызмат кылдыңыз кылчалык тайбай табыңдан. Кемеңгер эрлер ак иштеп, көп элге кыргыз киносу керемет болуп таанылган. Санаттап элиң даңктаса, салтанат гана куруп барактаса, сапарлаш болуп жашайсың ошо сан кылым менен жаңырган. Түбөлүк гана биздин киного Төлөмүш көсөм төрөбүз Шамшиев болот, барында көк жиреп турат төбөбүз. Геннадий Генийдин өрнөгүн алсак өнөбүз. Сиз тарткан үчүн эң сонун алыптардын киносун жакшы көрөбүз. Таланттарына суктанып, алардын аркынан ардай чөгөбүз. Кудайдын салган ишине кокуйлап жүрүп көнөбүз. Кесирлүү ажал айынан керектүү сиздей асылды да арман кемерге кейип көмөбүз. Казак менен кыргыздын киносун тарттың талбастан. Издесек изиң табабыз Ысык Көл менен Балкаштан. Эрлер көп үчүн сизге окшош эл достугуң ой жалгашкан. Кыргыз казак түбөлүк эмгегиңдин даңкташат. Калтырып кеткен мурасың карегиңдей сакташат. Сиздин туурдан түлөтүп далайлар шумкарларын бапташат. Эмгегиң менен эскетип эл журтуң дайым макташат. Кыйноодо салган жолуңда кинонун көчү жалгашат. Беренин даңктап сизге окшош белгисиз эчен замандын. Ой, буйруса, балдары ырын арнашат. Көп киногоң, атаке, көз майыңды агыздың. Курманжандын киносу кайнарын ачты намыстын. Садык Шер экөөң күч салып, бүт дүйнөгө тааныттың. Картайсадан иштеп талбаган, кайраты бекем барысың. Жалтанбай иштегиле деп, жаштардын дилин жарыттың. Кубарып үнсүз жатасың кучагында табыттын. Өмүрүң өрттөй өссө да, ой, түбөлүк өрнөгү өчпөс тарыхсың. Үйрөнөм деген жаштарга үйрөттүң өнөр, чындыгын. Тарбия берип, атадай тааныттың жашоо кыр сырын. Эмгегиңизге тар келет энчилеп алган сыйлыгың. Элиңе тиер жардама, эмгегиң кымбат сыймыгың. Кереметиң кыргыздын келечек муунга жалгадың. Жетими шашкан чагыңда изденүүдөн талбадың. Дүйнөлүк кино жаатында ополтодой салмагың. Ак эмгектин күбөсүң, абройдуу сыйлыкты АКШдан барып алганың. Жүздөгөн тасма тартсаң да, жөнөкөйлүктөн тайбадың. Адам болсок демсизге окшоша ал ошоң ак калпак элдин балдарын. Искендер гана жалгыз уулуңуз, кымбаттап кыргыз элине калтырган жарык нуруңуз. Барында шакирттериңиз, бош калбай төнөр туруңуз. Наристе менен Салкынай наркынан тайбас кыздарың. Көлөкөдөн өстүрдүң, көрсөтпөй жашооң, эй, ызгарын. Орундап берип чоңойттуң оюндагынын бүт барын. Азапта калды чыркырап алдырып сиздей кутманын. Урпакка билим үйрөткөн атанын элең асылы. Розаң асыл жарыңа, батырдын элең батыры. Өксүп турат саргакшап өмүрдөн өтүп жакынды. Туулган жандын шум ажал түбүнө жетет акыры. Өчүрбөс эли бар эрдин өрнөгүнө даңа, бирок, ой, дайым өлүмдүн жетпейт закымың. Гүл жандың чолпондой кинонун алтын таңында. Кадырыңа жетпедик катарлаш жүргөн маалыңда. Түбөлүк жайга кеттиңиз, түйшүгүн тарткан кинонун үзүрүн көрөр чагыңда. Алып чынар бойдон каласыз, алып таланттардын багында. Кыргызга кылган эмгегиң коргоочуңа болсун жаныңда. Элесиң өлбөйт эл барда, ар бир тарткан киноңдун жашайсың кадрларында. Берешең, Кудай буйруса, береним өзүң болорсуң омийин бейиштин алтын тагында.